Кыргызстан Тажикстандан электр энергиясын ала баштады. Пара триатлончу Нурбек Тойчубаев дүйнө кубогунан алтын утту. Бишкекте 9 жаштагы бала энелерин өрттөн сактап калды. Бизондун эфирин айтмакчы программасы улантат, аны мен Айперишин кулуп алып барам. Саламатсыздарбы? Энергетика жана өнөр жай министри Доскул Бекмурзаев кырдаалдан чыгуу үчүн Кыргызстан Тажикстандан күнүнө 1 миллион киловатт-саат электр энергиясын ала баштаганын билдирди. Ошол өлкөлөргө чоң ыраазычылык билдирилиш керек. Коллегаларыбызга, башкаларга. Мына бүгүнкү күнү айттым го, 2 саат болду Тажикстандан келип атат электр энергия. 惠娘，我是惠娘。 Тажикстандагы кесиптештерибиз өздөрүндө ашыкча болуп жатканын айтып, электр энергия керек болсо ала бергиле дегенинен макулдугубузду бердик. Тажик тарап кечээ өздөрү бизге телефон чалып кайрылды. Бүгүн 2 саат болду. Түштүк регионуна тажик электр энергиясын берип жатабыз. Бул боюнча келишим түзүүгө орун басарым кетти. Мында товар алмашуу болбойт, сатып алабыз, деди Бекмурзаев. Зима не будет. Аны менен катар энергетика жана өнөр жай министри быйыл эч кандай пландык өчүрүүлөр же кандайдыр бир чектөө болбой турганын белгиледи. Бирок жер алган кырдаалдан улам элге электр жарыгын үнөмдөп колдонуу боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатканын айтты. Ошондой эле ал ар бир үйдө дагы ашыкча лампочкаларды өчүрүп, ысырапкорчулук кылбоону өтүндү. Но делать этого я, конечно же, не буду. Кыргызстандык Нурбек Тойчубаев пара триатлон боюнча дүйнө кубогунда 1-чи алтын медалын алды. Маалым болгондой, спорттук иш-чара Түркиянын Алания шаарында болгон. Биздин Нурбек Тойчубаев аттуу спортчубуз жеңишке жетип, дүйнөлүк мелдештерден өлкө капчыгына алтын медаль алып келди. Буга чейин спортчу дүйнө Азия чемпионаттарында бир нече ирет коло күмүш медалдардын ээси болгон деп айтылат маалыматта. Вот. Кыргызстандык спортчунун жыйынтыгы 1 саат 6 мүнөт жана 19 секунд. 24 сентябрда Бишкектин 1-Май районундагы Месарош көчөсүндөгү үй өрттөнгөн. Үйдө 7, 5 жана 3 жаштагы 3 бала болгон. Балдардын улуусу 9 жаштагы Нурмухаммед күйүп жаткан үйдөн инелерин алып чыгып куткарып калган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Бишкек шаарындагы башкармалыгы 1 октябрдан номер 49 орто мектебинин 3-К классынын окуучусу 9 жаштагы Нурмухаммед Жумабековдун бул эрдиги үчүн ардак грамота менен сыйлады. Сыйлоо аземи Нурмухаммед окуган мектепте болду. Башкармалыктын өкүлү Нурмухаммед кичинекей болсо да инелерин кырсыктан куткарып калганын, эрдик кылганын белгиледи. Нурмухаммед өзү кичинекей болсо да туура чечим чыгарып, коркуп качып кетпей күйүп жаткан үйдөн бөбөктөрүн алып чыгып, аларды түтүнгө ууланып калуудан жана өрттөн сактап калган. Бул эрдиги менен ал баарыбызга үлгү болду, деди. Ой, силер накта чыныгы кыргыздын жигиттерисиңер. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы Нурмухаммед жашаган үйдө чыккан өрттүн себеби иликтенип жатканын кабарлады. Акыркы жаңылыктарды биздин соц тармактардагы баракчаларыбыздан жана YouTube каналыбыздан көрө аласыздар. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча.